Саламатсыздарбы, Алатау 24 каналында қайрадан маек рубрикасы. Бүгінгі шығарылышта елімізден бай маданиятын сақтап қалуда жана жандандыруда өз салмын қошып келген қайчу бармақ жез оймоқ уыз чевер айменен сөйлешебіз Сайдай Асанғолова. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Сізді білеміз кейіс түйіні көчмен рухы деген долборды жетектейсіз. Бұл долбор қандай башталды ле? Бұл долбордың башталышында көп-көп малыматтар, көп-көп біз кездешкен түрді жағдайлар, көп көйгөйлер тұрады. Себеби біз 2012-2013 жылдары Қызылтайында кейіс түйіні деген фестиваль өткөргөндө біз ушундай көп көйгөйлөр менен туш келип калдык. Ошол эле биздин нукура элечегибиз жок болуп чыкты. Элдерди баягы биздин фестивалдын алкагында элдер илгеркидей кийинүү керек эле да. Анан баягы көп кийимдер жок. Сандыктарды карасак ал деле жок. Кооздуктарыбыз жок. Анан ошондон тарта биз элечек долбоорун жазып, андан тарта анан кийиз дүйнө көчмөн руху деп ушул жалпы эле көчмөн кыргыз маданиятына байланыштуу жеке эле кийим кеч эмес, колдонгон буюм тайымдарыбыз, ар кандай түрдүү салттуу ыкмаларыбыз, ошолорду сактап калалы, жандандыралы, ушул салттуу билимди алып жүргөн азыркы биздин апаларыбыз менен улуу кишилер менен иштейли деп ушул долбоорду баштап калганбыз. Анан былтыр биз жайында 10 күнгө жайлоого жашап келгенбиз. Эмне үчүн жайлоодо жашаган себебибиз биз ушул илгерки ата бабаларыбыздын кандай жашоо өткөзгөн, ошол кийимдер бизге ылайыктуубу, кандай турушкан, кандай басышкан, ушул кийимдер менен былтыр 10 күн жашап келип, андан кийин быйыл бир айга толугу менен жайлоодо барып, ушундай эски кийимдерибиз менен, илгеркидей, илгерки кооздуктар менен азыркы цивилизациядан алысыраак жашадык. Бул кийиз дүйнө деген биздин кыймылыбыз мындан ары уланта берет. Ушул багытталган нерсебиз салттуу маданият. А кандай жашадыңыздар? Ыңгайлуу экенби ушул кийимдер? Ушул суроону мага абдан көп беришет. Чындыгында баягы койчу ушундай узун көйнөк менен кантип дейт эмеспи? Анан баягы эгер адамдын жүрөгүндө ушундай жакшы койгон максаты болсо, мен илгеркидей жашап көрөм, мен ошону өз башыман өткөзөм, мен дагы кыргыздын салттуу маданиятын сактап калганда өз салымымды кошом деген адамдарга бул эч кандай маселе жараткан жок. Себеби жеңиң узун болсо түрүп алып, этегиң узун болсо деле баары бир бул ата бабаларыбыз, уус энелерибиз жөндөн жөн муну мындай кийимди жаратпаптыр. Себеби ошол эле кийип турган белдемчиң белиңди бекем кармап жылуу болот, үстүңөн кийген чапаның, тагынган чач уштугуң аябай сонун болуп, биз жайлоодо жашап жүргөндө сонун көрүнүштөр болду. Себеби ар кимдин чач уштугу ар кандай, бирөөнүкү көбүрөөк шалдыраса, кээ биринеки ичке болуп дегенде, анан ким кандай келатат, ким басып келатат деп аябай сонун көрүнүштөр болду. Бул бекеринен мындай кийимдерге жетпесек керек. Ушундай көчмөн жашоо турмушунда баардык ыңгайлуу, баардык жериң жабылуу, сууктан, күндөн, шамалдан айтор эң сонун. Кадимки эле турмуш тиричилик менен жашадыңыздар да, бээ саап, жүн саап дегендей. Ооба, биз бул жайлоодогу жашообузда жөн эле барып жашай бербейбиз. Атайы программа түзүлөт. Биздин башыбызда ошол илгерки салтты билген, сананы билген, кол өнөрчүлүктү билген апаларыбыз менен иштешебиз. Апаларыбыздан сөзсүз бирөө же экөө барат. Алар билген нерселерин бизге үйрөтөт ошол атайы программабыз менен. Анан ушундай кийимди кийинип жүрүү, андан сырткары баягы илгери ата бабаларыбыз колдонгон идиш аякты колдонуу, эч кандай ошол илгерки тамак ашты жасоо, ошонун баардыгын тең сөзсүз программа боюнча ошону жасайбыз. Азыр сиз кийип турган кийим бул кайсыл жактын кийими? Мисалы бизде областтарда, региондордо, тоолордо, ар кайсы жерде ар кандай формадагы элечектер кийип жүрүшкөндө бул кайсы областтыкы? Ооба, негизи илгери кыргыздын аялын карап туруп, элечегине кийген белдемчиси, чапанына карап туруп, ушул кайсы уруудан экенин билип койгонго болгон экен да. Мен кийип турган кийим бул түндүк, ушул көл, нарын аймагына тиешелүү кийим. Себеби мен тагынып турган белдемчинин түзүлүшү, бул баардыгы түндүккө тиешелүү. Кийип турган элечегим болсо, бул элечек долбоорунда Бүбүш эне Романова апа энебиз көрсөтүп берген элечек. Бул
бугурусуна тиешелүү элечек деп айтып жүрөбүз азыр. Жалпысынан алганда бул ушул мен кийип турган кийим, мен тагынып турган бул аркамда бардык кооздуктардын бардыгы тең ушул түндүк аймагына тиешелүү. Муну кимден алдыңыздар? Ким алып келди? Бул биздин фонддун экспонаттын бири болуп эсептелинет. Бул эң илгерки, менин оюмча ушул 120-130 жыл болуп жок эле дегенде ошондой болсо керек. Бул маржан шурулардын анчалык эскили экенин да бунун баардыгы тең күмүш. Маржан шурулар айтып турат мунун эскилиги кандай экенин. А өзүңүз ушул дүйнөгө кандай келип калдыңыз? Же кесибиңиз боюнча дизайнер, тигүүчү? Мен өзүм кесибим кийим боюнча бычмачы жана сүрөтчү. Мен өзүм кийиз боюнча, азыркы заманбап кийиздер боюнча, ошол моюн оробуштар, ар кандай кооздуктар боюнча 2003 жылы чоң көргөзмө ачып, өзүбүздүн кичинекей чакан студиябызды уюштурганбыз. Ал студиябыз азыр деле иштеп келет. Анан мен ойлойм, ушул чөйрөдө жөндөн жөн болбосо керек депчи, анткени ошол чөйрөдө жүрүп, ошол эле биздин негизги баш кийимибиз, калпагыбыз бүт синтетикалык болгондуктан ошол эң биринчи долбоорубуз ошол кыргыз эл коомдук бирикмеси менен кыргыз калпагы деген долбоорду ишке ашырганбыз. Себеби калпактын нукура калпак изилдеп ошонун маани маңизин түшүнсөк, элдер ушул синтетиканы эле кие бербей кийиз калпакка өтсө деп биринчи долбоорубуз ошондой болчу. Анан мен болсо баягы бир гана бул жашоодо жөн гана ошол күнүмдүк жашоо менен гана чектелбестен ушул элибиз үчүн чоң ушундай бир нерсе кылсак деген, элим үчүн деген чоң ойлорум бар болчу. Анан кийиз дүйнө фестивалин Кызыл Туу айылында өткөзгөнбүз. Анан ошол жана жогоруда айта кеткендей ошо көп андан кийин көйгөйлөрдү көрүп анан азыр эми билинбей атып ушундай чоң кыймылга айланып кеттик. Анткени нукура кыргыздын салт санаасын түшүнөм, мен дагы бир нерсе кылам деген биздин жарандарыбыз абдан көп экен. Биз азыр 50 ашык кишибиз, улам улам көбөйүп жатабыз. Анткени жайлоого барып илгеркидей жашап көргүлөрү келет, өзүнө кыргыздын нукура кийимин өзү тигип алгысы келет. Бул бизди абдан сүйүндүрүп, мен жалгыз эмесмин, мага жардам берген өзүнүн чоң командам бар. Анан келечекте азыр чоң максат коюп атабыз, ушул кыргыз кийимин баштан аяк кыргыздын ушул буюмун тайымын чагылдырган чоң этнографиялык музейге багыт алып, ошону максатыбыз ошого жетсек деп жатабыз. Чоң командам бар дедиңиз. Мунун баары кыргыздын дөөлөтү, маданияты. Кыргыздар илгертен эле кыргыз аялдары кызын кичинекей кезинен эле жүктүн астына отургузуп алып ийне карматкан. Сиз дагы окуучуларыңыз барбы? Окутасызбы? Ооба, биз азыр Бишкекте, азыр бул кеңсебиз Бишкекте. Анан студенттер менен көп иштерди алып барабыз. Анткени алар практикалык ишти өткөнү бизге келишет, көп нерсени көрүшөт. Ошол эле бизге жардам берүү менен алар өздөрүнө көп нерсени үйрөнүп кетишет. Студенттер менен иштешебиз. Андан сырткары азыр биз кийиз дүйнө көчмөн руху долбоорубуздун алкагында ушундай атайы бекер окутууларды өткөзүп жатабыз. Бизге апаларыбыз келип көрсөтүп берип, жакында эле тебетей тиктик, а бүгүн болсо ушул өрүмдөрдү үйрөнүп жатабыз. Бизге ушу Дугадич Орозалиева апабыз келип бүгүн үйрөтүп атат. Мунун баардыгы ушул бул биздин баарыбыздын окуучуларыбыз деп айткандан жаңылышпайм. Баардыгы тең ушул нукура илгерки нерселерди үйрөнүп жатышат. Айдайым, сизге чоң рахмат. Мунун баары кыргыздын дөөлөтү, мына ушул бай маданиятты сактап калууга кошкон салымыңыз үчүн рахмат, ыраазычылык да билдирип кетели. Ийгилик болсун. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта биз уз чебер айым Айдай Асангулова менен маектештик. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.